Ассалам алейкум, Машина Kg каналынын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары! Ош шаарында Жапалак унаа базарынан 2023-жыл 1-январга карата видеолорубузду тартууну улантуудабыз. Азыр сиздерге Hyundai Porter унааларын, алар менен катар Kia Bongo 3 дагы чыгып калса, аларды да көрсөтүп кетебиз. Үзбөстөн акырына чейин көрүңүздөр. Адаттагыдай эле сиздерге кызыктуу, керектүү, сапаттуу маалыматтарды тартуулайбыз. Могул жерде Kia Bongo 3төн баштай берели. 2017, 2,5, 900 000 сом. Свежийби? Бир жыл болуптур. Нарашка жок окшойт, а нарашка жок. Kia Bongo 3 комплектациясына кайрылып кетели. Мультируль, отургучтарын жана күзгүлөрүн жылытуусу бар, электро күзгүлөр, коробка алты ступка, механика, жакшы, антизанос бар. Евро 6 дейт. Болду ушунда Бонго 3. Так, анан бул жакта өтө береличи. Адамдар толуп калыптыр, адамдар бар. 1-январда мен ойлодум беле, өзү базар иштейби, иштебейби деп. Мына, иштеп атат. Адаттагыдан бир аз азыраак, бирок бар унаалар. Келгиле, өтүп кетеличи. Так, бул сатылдыбы? А жок, булар. Могуну көрсөтүп тура берейин. Портер 2, 2,5, 2002-жылы чыгарылган, 680 000 сом. Нарашка бар. Ушунда Портер. Муну сурап көрөлү. Портер 1, бунда да нарашка бар. 2001-жылы чыгарылган. Канча деп атасыз? 680 000. Болду. Бул жерде самосвал турат экен. Портер 1, нарашка бар. 2000-жылы чыгарылган. Так, буну канча деп атат экен? Ассаламу алейкум, таксыр, канча деп атасыз? 700 000. Болду. 700 000 сом. Так, жакшы, бул каптал. Азыр. Кайсыл? Мынабы? Портер 1, нарашка бар. 2003-жылы чыгарылган. Канча деп атасыздар? 850 000 сом. Ошо кагазда көрүнүп турат. Озекиде айтып кое берейин. 701 56 54 88. Болду. Портер 1 дагы 2003-жылы чыгарылган, 2,5, нарашка, кабинанын үстүндө багажник бар. Борттун ичи чуркаганы 303 654 километр көрсөтүп атат одометринде. Эми баасын айтып болду. 750 000 сом кеми бар. Так. Ушул Портерди көрсөтөйүн. Портер 1. 2000-жылы чыгарылган, 2,5, кабинанын үстүндө багажник бар, нарашка борттун ичинде жыйылып турат. Баасы канча болуп атат? 620 000 сом. Салонда бир көрсөтүп коеюн. Так, дыйкан окшойсуңар, а? Болду. Жакшы. Азыр көбүнчө нон стоп деле кылып кете берейин. Эми кандай портерлер дагы болуп атат, көрүп кое бериңиздер. Эми биз баасы такталган унааларды көрсөтөбүз. Көбүнчөсү эски баасы 700 000 экен эле, бирок үстүнөн чийип коюптур ушул портерди. Портер 1, ушуну да көрсөтөйлү. 2000-жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 2,6, 600 000 сом. Кабинанын үстүндө багажник бар, бирок нарашка көрүнбөйт, тешиктери турат. Ээсинен сурап көрөлү. Ассалам алейкум, нарашка барбы, жокпу? Ушундай турушунда экен да, нарашка жок дейт. Портер 1, 2001, 2,6, баасы жакшы болуп атат, 560 000 сом. Бул жерде портер 1, нарашка, багажник бар, 2003-жылы чыгарылган, 780 000 сом. Могу портерди сурайлычы. Бул кошумча рессор коюлганбы, кыйла бийик турат. Ооба, рессор бар экен, ошол бийигирээк болуп турат. Мынандай самосвал, нарашкасы менен. Бул жакта салонун көрсөтөйлү. Жылы канча? 1999. Так, баасы канча болуп атат эми? 550 000 сом. Мотор, коробкалары кандай? Жакшы элеби? Ишке даярбы? Самосвал болгону жакшы экен. Мына баасын өзү негизи жакшы эле айтып атасың мындай карагандачы. Тог этер жеринде айтып койбойбу, канчага бере бересиң? Көрөбүз экен. Бир 480ге бүтөбү? Нак санап келсе. Бир аз кичине кошот, а? Бере бересиң. Болду, жакшы. Байланыш номериңди айтып коелу. Сатылып кетсин биздин каналдан. 0226. 0226. 6. 81. 81. 50. 50. 81. 81. Болду. Жакшы. Мына көрдүңүздөр, бир аз соодалашып туруп алып койсоңуздар да болот бул портерлерди. Ушунун жанында портер 1, нарашка бар, кабинанын үстүндө багажниги бар. 2001-жылы чыгарылган. Баасы канча болду? 620. 620 000 сом. Портер бирлерди көрдүңүздөр. Мүмкүн болушунча көбүрөөк тарткан аракет жасадык, жасап атабыз дагы. Так, эми бул катар тарапка өтөлү. Портер 1, портерлер билбейм, мен мурда апталар салыштырмалуу дагы да арзандап атат. 1999, 600 000 сом. Мотор, коробка привозной басылган деп жазылып турат. Бул жактан өтөрөлү. Портер экилер да кудай буюрса тартып баштайбыз. Мында көрсөтсөм окшойт. 133 CRDI, 2016, 2,5. Нарашка, багажник бар. GK Motor Club, алдыңкы бамперинде защитный дугасы бар. Ассаламу алейкум. Канча деп атасыз? 1 миллион сом кеми бар. Качан алып келген? 4 ай болду. 4 ай. Быйыл эле экен да? Эми 2022-жылы, былтыры деп кое берели, уже 23кө өттүк дегендей. Чуркаганы 104 800 километрди көрсөтүп атат. Жылытуусунан күзгүлөрүндө жана отургучтарында бар. Коробка алты ступка, эми 133төн алты ступка болот. Антизанос бар, жакшы. 1 миллион кеми бар. Машина кейджи Портер 1, 2003, нарашка, багажник бар, борттун ичи 469 600 километр чуркаган. 820 миңби? 820 000 сом деп атат айтылыш баасы. Канча деп атасыңар? 950. 126 CRDI, нарашка, багажник бар, 2009, свежий. 20 күн болду дейт. Анда растаможка бир аз кымбатыраак болот да буларга, 4100 доллар. Мына, ачыгын эле айтып коюп атат, көрдүңүздөр, растаможка ушунча төлөдүк. Быйыл эми 2023кө караганда 2017ден жогоркуларына ошол растаможка кетип баштайт, мындай бир аз арзаныраак болуп, а андан эскилери растаможка кымбатыраак болот. Портер 2, 133 CRDI, свежий перегон, коробка автомат. Дугасы жакты ма? Сонун экен, карап коюңуздар. Защитный дугасы бар экен, пластмасса, ушундай декоративный. Эми ассалам алейкум, канча деп атасыздар? 1 150 000. 1 150 000. Күзгүлөрдүн жыйылуусу дагы бар, мультируль, рулю кожа, жылытуусунан үчөө тең эле бар окшойт, отуруштарында, рулунда жана күзгүлөрүндө. Анан мына климатта, бир зоналуу климатта. Могу бизди көрүп атат экен, жакшы подписчиктерибиз экен. Ооба, Кореядан экен, Кореядан көрүп жүргөн көрүүчүлөрүбүз. Антизанос, USB, AUX разъемдору бар. Болду, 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 көрсөтүп койдум. Жакшы, ушундай чет өлкөдөн көрүп аткан көрүүчүлөрүбүз да бар болсо, кайсыл өлкөдөн, кайсыл шаардан көрүп атканыңыздар, комментарий жазып койсоңуздар болот. Биз аябай кубанычтуу болобуз ошолорду угуп. Так, 2017-жылы чыгарылган Портер 2, 133 CRDI. Бунуку да ошондой защитный дугасы бар экен бамперинде. Ассалам алейкум. Комплектация бул да жакшы го, бул да жакшы, ошондой эле экен. Мынакей, азыркы кайталабай эле коеюн, мынаны көрсөтүп кое берейин. Климатта, антизанос, так, USB, AUX бол. Азыркы Портер көрсөткөндөй ушундай комплектациясы жакшы экен. Баасын айтып коюңуз анда. 1 150 000 деп атабыз. 1 150 000. Так, Портер 2, 133 CRDI, 2015. 950 000 сом. Бул жака да өтөлүчү. Так. Портер канча деп атасыздар? Билесиздерби? Свежий перегон экен. Ээси жок жанында. Эми баасы сакталбаганын көрсөтпөй эле коелу. Так, мына, так, жылы жаңы Портерди көрсөтүп коелу. Мындай көрүнүшү да башкача. 2020, 133 CRDI. Мына, багажниги да башкача, хромдордо, ручкалары хром, ушундай. Ачык, иштери. Ачык сизден экен. Канча деп атасыңар? 1 600 000. 1 600 000 сом. Коробка автомат, мультируль, USB бар, антизанос. 1 600 000 сом. Чуркаганы 43 000 километрди көрсөтүп атат. Биз дагы ушуну менен видеобузду жыйынтыктай беребиз. Лайк басып, комментарий жазып коюңуздар.